Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр! Кезек Ош Чапалак унаа базарынын артындагы арзан темадагы унааларга кезек келип калды. Мынтип чатырчанын ылдыйында турабыз. Жамгыр себелеп атат, камерага суу тиейин тиейин деп турат. Ал болушунча тез тез тартканга аракет кылабыз. Кол менен тосуп алып, камераны тосбой экен. Бүгүн 4-апрель 2021-жыл. Мына кеттик уже. Ылдыйраак алып, бул жерде Мерстен баштай берели, өйдөрөөк кылып тартабыз. Эми айла жок, камерага суу тийбесе эле болду бизге. Бул 99 экен жылы, 72 менен 38 00 01. Пулу канча экен, ака? Пулун эле айтып коюңуз бизге. Ооба, 300 000. 300 000. Канча түшөбүз, аба? Түшүп бересизби? Түшүп берет. А мен барбы, жакшы унаалар чыкса? Бар. Сүйлөшөбүз. Жакшы, автомат экен. Жакшы эле көрүнүп атабы сиздерге? Жамгыр төктү, эч басылбай биз келаттык, көл шал болуп дейт да. Мына Мерсти көрүп атасыздарбы? Бул 2000-жылкы экен, 0222 менен 09 87 87 экен. Экранга суу жаман тийди. Пулу канча экен, ака, мунун? 240. Объем канча болуп калат? 1,6. 1,6. Жакшы, 317 000 пробеги менен бул Мерс унаасы, малолитражка. Мына ушундай, сүйлөшөсүздөр. Мына Мерс тартайлычы. Поддержкабы же эшкабы бул? Эшке окшойт менимче. Бунун пулу канча экен? Пулун айтып коюңчу. 220 дейт. 220. Эшкабы экен, а бул? А, 94, 2,2 объем, 0500 704 менен 74 менен 77 95 71. Көрдүңүздөрбү? Коробка 5 тalik. Коробка 5 тalik, механика экен, а? Ооба. Жакшы, салондорун кичине тартып коеюн. Пробег канча болгон, э, жигити? Булардын 400 канча дейби же 200 канча дейби? 400. Почти. Жакшы. Ошого болобу? Канча сурап атасыз, ака? Ох, өлөлөйлү. Могул жерде сэшка турат, сэшканын ээси бар бекен? Мында мына машинанын артында унутуп калыптым. Бул 2001 экен, 250 000 сом сурап атыптыр. 708 менен 48 03 41. Пулу боло турган канча, ака? 210 000, а? Жакшы, 288 пробеги менен. Мынакей, жаман шакылдап атат го телефондо. Мына ушундай, туугандар, Пассат. Так, бул жерде сэшка турат. А бул 98-жылы чыгарылган. Телефон номерлары 0501 менен 93 93 88 деген номерларга байланыша бересиздер. Бунун баасы канча болду экен? 2,4 окшойт объем. Пулу канча экен, ака, бунун? Сиз тартпайм, мен машинаны эле тартам, ака. 98. 98. Сизди албайм, ака, мынтип эле көрсөтүп коюңуз. Баасы бизге кызык болду эле. Машинанын салондору жакшы экен, а? Каерде жүргөн, ака, бул көбүнчө? Шаарда. Шаарда эле, а? Жакшы, ака, тартпадым мен, мынжа коркосу. Эй, Алла! Мына ушундай. Кайсыл, ака? Ал алыста экен, ака. Жок, мынаны тартып коеюн мына дагы катарынан, а? Анан мына Мерс турат, БМВ менен Мерс. Кайсы сиздерден, ака? Бизде жок. Мына БМВнын пулу канча экен? 44. Биз дагы көрүп атабыз. 44 44 деген номердар совсем крутой номер экен, а? Бул 0559 менен 52 50 53 деген номерларына байланыша бересиздер. 91-жылкы. Могу мына менен ачат экенбиз, тартыш керек окшойт. Кайсы канал? Ылдам кабар. Жакшы, мына ушундай. Мындай жамгырда. Ой. Номер жок экен. А бул 93 экен. Поддержка. 78 менен 12 13 57 телефон номерлары. Пулун айтып коюңчу, ака. 220 000. Бияк салон тартып коеюн, бир катар. Түштайм. Сизди тартпай эле турам мен, не переживайте, братан. Болду. Болду, братан. Мына ушундай. Жак дегенде неге сени самадым? Приора канча экен, ака? Приоранын пулу канча экен? Канча дейсиз? 160 кеми бар. 77 менен 88 40 97 номерларына байланышасыздар. Бул 2007 жылы чыгарылган күмүш түстүү Лада Приора унаасы экен. Мына ушундай. Кайсы, эмне эле, ака, бул? Сивикпи? Жок. Эт. Она. Я алыстап кетпедик пока. Алыстап жокпуз. Кайсысы, мына Сивикпи? Toyota Аяр? Бунун пулу канча экен? 2001 экен, а? 76 менен 33 15 15 деген номерларга байланыша бересиздер. Бунун акчасы канча болду ошондо? Боло турганын айтың, ака. 320. Сүйлөшөбүз. Кеми болот. Так. Бул 7 орундуубу? 7 орун. Жакшы. Тартыш, мотор, сотор, коробка, моробкалар кандай, ака? Полный жайында. Май сай жебейби, а? Жакшы, мына. Көрүп атасыздар. Мунан абалы жакшы экен жеген негизи. Сала бересиздер, сүйлөшөсүздөр, көрөсүздөр. Жакшы аласыздар. Биз эми наракка, ол тарапка кери барайлы. Аягына чейин көрүп туруңуздар. Сиздер күткөн, сиздер сүйгөн унаалар дагы чыгат бүгүн. Экран телефону. Экран заряд өчпөй турса эле бизге болот. Мындай өтө беребиз. Бул жерде эмне унаа экен бул? 2003 жылы чыгарылган, 0551 менен 41 71 67 деген номерге чаласыздар. Бул Mazda. Mazdanын пулун билейли. Пулу канча экен мунун? 250, а? Пробег канча болуп калган бул? Пробегин жандан чыга бир көрөйлү. 134 миң, аз жүргөн, көрүп атасыздар мына. Салондор да жакшы экен, коробка механика экен, канча устук, ака? 5. 5, а? Жакшы. Мына ушундай Mazda. Ай, жарык дегенде неге сени деп эле ырдай бересиң да, мындай машина жок болсо жаныңда. Болсо шыкылдап, шыкылдап сүйлөп тартыш керек. Бул жерде Honda унаасы турат, 2001 жылы чыгарган, 703 менен 20 87 07 47. Жакшы. Бул Honda эмне болуп калды? Ашыр беле, ака? Пулу канча мунун? 330. 330. 330 миң сом сурап атыптыр. Коробка механика экен. Мына ушундай. Обмен барбы, ака? Мыналар болсо. Жок, а? Жок. Жакшы. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Аласыздар. Мына 140 дейби, а? 140 дейт го бул. 0559 менен 80 08 59 деген номерларга чаласыздар. 140 миң сом сурап атыптыр. 89 жылы чыгарган, бул поддержка. Мынасы. Коричневый салон экен. Мына ушундай. Кимден экен бул? Сиздерден бе, ака? Обмен барбы, братан? Бар. Эмне, кандай унаага карап атасыз көбүнчө? Ой, машина. Боло берет, ака, а? Вариант кылып көрө берсин элдер. Эшигин жаап көрө берейли, а? Жаап коелу. Матис турат мына жерде. Бул жерде универсал. Бунун пулу кызык. Ох, кулдур. 88 жылы чыгарылган, 706 менен 95 56 52 92. Пулу канча экен, ака, бунун? 120, а? 120. 120. 120. Мен ырдаганым жактыбы сиздерге? Жакса лайк басып коюңуздар. Видеону бөлүшүп кеткенди унутпаңыздар. Бул жерде колос турат, азыр сиздерге бир дагы келтирем. Chevrolet Aveo экен бул, колос кошуш. 770 менен 47 84 79. Ассаламу алейкум, ака. Пулу канча экен мунун? 300 кеми бар. 300 кеми бар. Бул колос эмес экен да бул, а? Жок, Chevrolet Aveo. Бирок окшошуп кетет экен, а, бирок, ака, а? Окшош. Жакшы. Салондор да жакшы экен, көрүп атасыздар. Бунун баасы канча болду ошондо, ака? Боло турганын айтыңчы. Боло турганы 270. 270. Жакшы. 270ти нак алып келесиздер дагы, нак чыгыштан дагы аласыздар. Мына. Chevrolet Aveo. Так. Жак өтөйлү. Мерстер бар экен. Бул жерде ешка турат, ак түстө. Нарагында поддержка турат, көрүп атасыздарбы? Мунун баасын сурайлычы. Поддержканын пулу канча экен, жигиттер? 140 деп атабыз. 140. Коробка механика экен, көрүп атасыздар. Бул 91-жылы чыгарылган, 140 000 сом сурап тур. 0220 менен 07 00 59 номеруна чала бересиздер. Мына ушундай титановый дистерде. А бул жерде поддержка турат. Поддержканын пулу канча экен? Эс ичинде экен. Салондор ачык экен. Бир катардан көрсөңүздөр болот. Анын баасын 125 000 сом деп жазып койгон. 88-жылкы. Бул 709 менен телефон номерлары 48 67 61. Ал ушул номерларга байланыша бересиздер. Силерден жигит, обмен барбы? Көрөбүз да, вариант кылып көрөлү, а? Балким жакса. Акча болсобу? Мына чырык санаган, а? Чырык санаган. Всё, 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 всё. Чала бересиздер анда. Тез арада чалыңыздар. Байланышып алыңыздар. Бул жерде гольф турат, гольф 3. 75 менен телефон номери 77 00 00. Пулу канча экен ака бунун? 180. 180. Жакшы. 180 000 сом сурап. Салондор жакты, таза гольф экен, бирок мындай карасаңыздар, көрүнүп атабы сиздерге жакшылап? Жакшы, мындай кыйнап минилбеген гольф да. А бул жерде Audi 800 универсал турат. Баасын көрсөт, баасы жок экен, бирок кагазын боюнча маалымат бере берейин сиздерге. 0553 менен 22 03 77. Ушул номерлар, туугандар. Чаласыздар. Бул жерде дагы Мерс турат. Жак дегенде неге сени самадым? Жүрөк булкуп жайнап турду жамалым. 78 менен бул 63 63 78. 91-жылы чыгарылган. Өз пародия боюнча талантым күчтүү да. Видеого лайк басып коюңуздар. Дагы дагы жаркты түстө экендей. Ошол замат чагылганды самат. Бул 2001-жылы чыгарылган, 707 менен 93 24 07. Бисмилла. Пулу канча экен аба бул истибитсинин? Сизди көрсөтпөйм. 180. 180, а? Кеми бар. Кеми бар. Абам сиздерге 180 деди. Мына ушундай. Жакшы. Ого. Бутили канча экен акелер? 170. 170. Бутили. 91-жылы чыгарылган, 0554 менен 69 59 99. Ушул номерлар. Пулу канча ака мунун? Бул сапсын жол тандабас го, а? Салондорун бир катардан көрсөтөйүн. Бул эмне унаа болуп калат ака? Mitsubishi болуп калат. Mitsubishi. Кинону көрүп эле отурат экенсиздер мына жерден эле шакылдатып. Жакшы. Күлүп жайнап коюп эле. Бул жол тандабас Mitsubishi унаасы. 2007-жылы чыгарылган, 77 менен 11 15 26 номерларына байланышасыздар. Эки жети ака объем, а? 400 000. 400 000. Дизель. Бензин. Жакшы. Российский номерда мына көрүп атасыздар. Мына ушундай. Мында Audi. Уху, Audi жүз го мына. 88-жылы чыгарылган, 0755 56 15 59. Ака, пулу канча экен пулу бунун? 150 кеми бар. 150 кеми бар. А мен варианттар барбы? Жок. Жокпу? Наличкага. Наличка дейм. Наличка канча болду ака? Шыдыр санайлы. 130 болду, бербедим. 130 болду, бермедиңиз, а? Жакшы. Состояние жакшы экен бирок, а? Жакшы, мына көрүп атасыздарбы? Ак түстө молочный. Белый жемчуг. Мында Passat B4 дагы бар экен. Ээси жок экен, бирок мен номерларын жарыялап кетейин. 145 000 сом экен бул. 0552 менен 86 99 86. 89-жылы чыгарылган. Бул жерде Поддержка, поддержка у нас турат. 91-жылы чыгарылган, 0772 менен 27 95 95. Пулуна келсек, пулу канча экен, ака? 150. 150 000. Сиз тартпай атам зат улуң, а? 362 000 пробеги менен жүргөн. Салондорду көрүп атасыздар. Көк түстөгү салондор. Мына ушундай. Өлбүр бишкекский. Бишкек. Мында универсал турат го. Универсал. Телефон номерлары 200, көрдүңүздөр, 34 98 98 деген номерге байланышсаңыздар. Пулу канча экен, аба, бунун? 150. 150. Только механика экен. 150, 328 000 пробеги менен мына ушундай. Шока, шока кимден экен, 07? Силерденби? Пулу канча экен мунун? Салондорду көрүп атасыздар. Пробеги 40 000 экен. 99ба? Жылыбы? Анда пробег канча болуп калышы мүмкүн? 0550 менен 60 47 57, ушул номерларга чаласыздар. Бул каерде жүргөн 07, досум? Өзгөндө. Бит жин экен, бирок. 63 66 деген номерда телефон номерларын азыр силерге жарыяладым. Көрдүңүздөр. Пулу канча ошондо? 85 000. А мен вариант болобу? Болот. Конечно. Сүйлөшөсүздөр, чаласыздар, аласыздар, планы кыласыздар. Могул мерс мага жакты да, могу. Сүрөткө алып алайлы. Алла. Пассат B3, B4 дагы жакшы көрүндү. Мында ешкалар турат. Мында видео канча минут болуп кетти, түшүнбөй да калдым да. Мына Ауди, охо, мына Аудини тартайын. Аудинин пулу канча, ака? 210ба? 507 менен 53 62 57 деген номерларга чалсаңыздар, 92-жылы чыгарылган. Обмен вариант барбы, ака? Жокпу, а? Жакшы. Жок. Обмен вариант жок экен. Жамгырда бүгүн базар кызып алам, YouTube'дан эле кызытпасаңыздар. Мына ушундай. Мына сешканы көрсөтүп коеюн силерге. Акыркысы болсун. Кажан аранада машина бар экен. Ассалам алейкум, таксыр, пулу канча экен мунун? 200. 200. Салондор бир катар көрсөтүп коелу, а? 300 канча дейт? 382 000 пробеги менен, а? Жакшы. Бааны уктуңуздар. Бул сешка. 0555 менен 74 20 00 номеруна чаласыздар. 95-жылы чыгарылган. Мына ушундай. Бунун пулу канча экен? Буну дагы көрсөтөйүн. Жакшы поддержка. 88-жылы чыгарылган, 220 менен 69 70 32 деген номерларга чала бересиздер. Мында сешка бар, сешка. Пулу канча экен, акелер? 250. Бул 93-жылы чыгарылган, 0557 менен 78 87 76. Базар канча кылды? 220 кылды. Коробка механика экен, а? Мына ушундай. Көрүп атасыздар. Краска кандай, роднойбу же экен? Таза өзүнүкүбү? Жакшы. Сүйлөшө бересиздер, титановый дисктерде. Пай, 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 пай. Tamam. Бэханы көрсөтсөңүз. 2002 76 менен 96 97 97. Пулу канча экен, ака, бунун? 340. 340. 276 000 пробеги менен коробка механика. BMW унаасы, көрүп атасыздар. 340 000 сом туруп атыптыр. Жакшылап сүйлөшсөңүздөр 290дорго кармайсыздар.